USDT же болбосо Tether деп айтылып жаткан токен бир эле сетке байланган эмес, толтура сеттерге байланган. Аты бирөө, бирок сеттери ар башка, контракттары дагы ар башка болот. CoinMarketCap'тан контракт адресин алабыз. Киргениңиздер PiceCake издегенде эфириумдуку чыгып калат. Бизге Smart Chain'дыкы керек. Бул стрелканы бассаңыздар, кийинки сеттеги контракт адрестер чыгат. Толтура сетке байланганда бир эле эме ат мененчи бизге Smart Chain'дыкы керек. VER20 дегенди басып, бул жерде 2-4 бушту бассаңыз копировать этилет. Биз буну копировать этип алып, MetaMask'ка барабыз. MetaMask'та кошуу керек. Ал эми Transfer'те оңой эле кошкон. Атын эле жазсаң чыгып калат. MetaMask'тан киребиз, кирип кошелегибизде сетти карайбыз биринчи. Polygon болуп турат. Бир жерде азыр биз Smart Chain'га өткөзүп алалы, анан өткөзүп добавить токен кылабыз, ставить кылабыз, андан кийин добавить этип коебуз бул токенди. Ошондо USDT кошулуп калат кошелегибизга.